الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Кадыр түндү качан күткүлө дейт? Акыркы 10 күндүктө күткүлө дейт. Акыркы 10 күндүктүн дагы кайсы күндөрү? Так күндөрү. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, балким, бүгүн Кадыр кечесидир. Кадыр кечесинде көбүрөөк ибадат кылууга аракет кылалы. Жараткан Аллах табарак ва таала кереметтүү Куранда: "Залика ман юаззим шааираллах фа иннаха мин тақвал кулуб". Ушундай ал эми ким Аллах тааланын нышан белгилери болгон Курман айт болсун, умра болсун, хаж болсун, Муздалифа болсун, диндеги символдор болгон азан, сүннөткө отургузуу, кайсы жерге барган азан айтылса, бул шааир ислам, ислам дининин аламаты. Майт азан айтылса, мусулмандар жашайт экен дейт. Кээ бир адам караса, сүннөт кылган болсо, мусулман экен дейт. Аллах таала кереметтүү Куранда: "Залика ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب". Ушундай ал эми ким Аллах тааланын нышан белгилеринин курмандык же умра болсун, ажы болсун, муну ким аздектесе, ушул күндөрдү ким улуу билсе, кадыр баркына жетсе, ал адамдын жүрөгүндөгү таква аламат белгилерден дейт. Таквадар, Кудайдан корккон, ыймандуу адам Аллах улуу кылган нерселерди улуу билет. Арафат тобу болсун, Муздалифа болсун. Бул сөзгө токтолоюн дегеним, урматтуу мусулман бир тууганым, кээ бирлер айтат да, умрага баргандар көбөйүп баратат дейт, ушу умрага сарптаган акчасын дейт, баягы бейчараларга, жетим жесирлерге, муктаждарга берсе жакшы эмеспи дейт. Орозо айттан кийин 70 күндөн кийин Курман айт келет. Жылык айтат. Кээ бир динди түшүнбөгөн дин душмандары: мынча мал жандык союп, кан агызгандан көрө ошонун акчасыны жетим жесирге, бирөөгө үй алып берип койсо, тиги эме кылып койсо, башка кылса болбой бекен дейт. Ушундай сөздөр угуп атасыңар да. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, кедей, кембагал, бейчара Пайгамбар алейхисаламдын заманында болгон. 14 кылым мурда Пайгамбар алейхисалам сахабаларынын арасында да бейчаралар болгон, колунда жок кембагалдар болгон. Пайгамбар жок, умра кылбай эле ушулардын курсагын тойгоз деген эмес, курмандык кылбастан эле ушулардын курсагын тойгозуп кой деген эмес. Ажекем ушунча умрага барганынан көрө ошол акчаны дейт, паланча оорудун дарылап койсо, паланчага там алып берип койсо, паланчага бирөө цех куруп берип койсо, башка кылса, антсе мынтсе деген сөздөрдү өтө көп угабыз да. Анын жообу, урматтуу мусулман бир тууган, ошол эле сурооду мен айтам да. Сен 50 жылдык юбилейиңди өткөзбөстөн, 70 жылдыгыңды өткөзбөстөн, день рождения кылбастан, ошонун акчасын деле сен бир ооруга, жетимге берип койсоң болбойбу? Сен деле Түркияга, Анталияга, Италияга, Европага, Дубайга барып жаңы жыл тоспостон, ошонун акчасын сен бир бейчарага берип койсоң болбойбу? Той тамаша кылганда жети жипке берген акчаңды жети жетимге берип койсоң болбойбу? Урматтуу мусулман бир тууган, эгер каяктагы бир артисттерди чакырып, башкаларды жыгып, той тамаша кылып атасың, канча исрафтарды кылып атасың, тоюңа 300-500 адам чакырып, кафелерде бир адамга 1500дөн төлөп, ошону сен деле башкага айтпастан, сен ошондой эме экенсиң, патриот экенсиң, элди ойлойт экенсиң, ошо бир бейчарага бир цех куруп, бир жесирге бир тиге турган машина алып берип койсоң болбойбу? Эмне үчүн келгенде эле сен анан Курман айтка келгенде, умрага келгенде анан тилиң чыгып, эми умрадан көрө дейт, жетим жесирлердин акы жакшыраак го дейт. Сен тамекиңди тартпай, ошо тамекиңдин акчасыга бир Жетим жесирге китеп алып берип койсоң болбойбу? Атың өчкүр арактын түрү менен эжесин, сиңдисин. Кээ бирлер мактанат: «Мен Франциядан алып келип иштейм», — дейт. Мен бир бадбакты көрдүм да, өтө көрүнүктүү, паланчы Паланчиевич дейт, жытынан билет да дейт. Ошол конок келгенде ачсак дейт: «Ай, Франциядан алып келипсиң деп айтты», — дейт. Билип алды жытынан дейт. Сен ошо жытыны билгениңди жетим жесирге берсең болбойбу? Динибиздеги негизги болгон бул шаир ислам, исламдын эмеси, белгиси бул. Эми келип курмандык эле көрүнүп калды сага. Шариятта жок, кыркылык кылып атасың, жетилик кылып атасың, 53түк кылып атасың, кара аш деп атасың, ак аш деп атасың. Ошону сен кылсаң болбой беле? Эми байкуш тырмагынын кирин жоруп, эме кылып, ошо Аллах табарака ва таала ыйык жерлерге барып, Мадина Мунавараны зыярат кылып, бир намазын миңге жүрөт экен, Меккеге барып бир умра аткарып келейин десе, ушуну көрүп калдыңбы? Умрага баргандардын санынан көрө о жаңы жыл тосом деп баргандар 10 эсе, 100 эсе көп. Аны үн чыкпайбызбы анан? Кайсы биздин ата бабаларыбыз жанагындай эме кылды эле, юбилей пубилей деп эле ар ойлогон эмени, ар нерсени эле таап атат да булар. Бир маркум, Аллах таала рахмат кылсын, акыркы кезде ибадатын кылып, ажыга барып келип, биздин эжебиз рахат ачылып өтүп кетти эле. Ошо эже менен сүйлөшүп отурсам: «Эй, буларды ичкиликтен тыйышың өтө кыйын. Булар эч шылтоо таппай калса, чымын учса учканыга деп көтөрөт, дасторконго келип консо, чымындын конгонуга бир алып коет. Булар ар нерсе шылтоо таап иче берет», — дейт. Чындыгында ошондой эмеспи, урматтуу мусулман бир тууган? Биз кайда барып атабыз? Кудайыма шүгүр, мына акыркы 10-15 жылда ичкилик азайып, кээ бир айылдарда ичкилик сатпай койду. Кылжыйып эле ар айылга кирген демейди. Бир айылды айтпайын да, айыл, ошо айылдан, райондон болгондор капа болуп калбасын. Бирөөсү айтат: «Ажеке, — дейт, — булардын аттары үйлөнүп калган эле, — дейт, — келсе, — дейт, — ар комокко келип аты токтойт, — дейт. Кирип 100 граммыны, 200 граммын уруп чыккандан кийин ат болуп экинчи комокко келип дагы токтойт, — дейт. Тыйыны болсо болбосо, — дейт. Ушундай болуп калган экен, адам эмес, аттарын үйрөтүп койгон экен булар келип токтой берип. Ошондуктан, урматтуу мусулман, бүгүн келип алып, анан эртең курман айт да, бул динибиздеги не улуу майрамдын бирөөсү. Пайгамбар алейхисалам: «Сүннәт абикум Ибрахим», Ибрахим пайгамбардан келген сүннөт. Пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү. Кудайга шу болуптур, мейли. Сен ошондой жетимдерди ойлогон экенсиң. Анда сен да курмандык кыл дагы, этини жебестен толук жетимдерге алып барып бер, эч нерсе болбойт. А сен анда жума күнүгө үйүңдө эт жебегин дагы, күнүгө кафеге барбастан, жумасына эки жолу кафеге бар, төрт бешөөнү жетим жесирге бер. Сен үлгү болчу, кана көрөлү. Барып аэропорттон башкадан карагыла, канчалаган эмелер чыгып атат. Туризмин деп, башка деп. Жазда мына Ысык көлгө баары эле көлдүн чегинде жылаңач болуп жүрөт го. Канчалаган акчаны төлөп, башка кылып. Аны айтпайбыз. Эми өзүн тапкан эмес экен, умрага барса сага эмне? Барса, ошо барганда эле ушу элге, жерге сага окшогондор дуа кылып атат: «Эй, Кудайым, хидаят берсин, ушуга туура багыт берсин, иман берсин, инсаф берсин», — деп. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, айтайын деген маселе: ислам динибиздеги болгон аламат, символ, белгилерди кадыр барктап, улуу көрүү. Ал не экен? Залика мин тақвал кулуб, инсандын жүрөгүндөгү таквасынан, иманыдан, иман белгиси. Мисалы, азан сүннөт, а? Баардык адам топлоп шуну кылбайбыз десе, бул ислам дининин эң негизги маселе, мусулманчылык эмелерден жокко каршы чыгып аткан адам болот ал. Мана сүннөткө отуруп эмне болуп турушу, кичине терини кеспей эле кой. Ал болбойт ал. Динибиздеги негизги маселелерден бул. Ошондой эле курмандык бул динибиздеги эң улуу, бул ибадат. Аллах табарака ва таала: «Силердин сойгон курмандыгыңардын эти дагы, каны дагы Кудайга жетпейт». Эмнеси жетет? Ниетибиз. Аллах тааланын эмесинде курмандык кылып, биз эмне кылабыз ошону? Да динибиз, Кудайыма шүгүр, ушу этти не деп атат? Үчкө бөл деп атабы? Жетим жесирге алып бар деп атат, бейбечарага бер деп атат. Сен эмне, юбилейиңде жетим жесирди карап койдуң, үчтөн бөлүгүн, бир бөлүгүн бердиңби же день рождения ңде бирөөдү кабар алдыңбы? Ошондуктан, урматтуу мусулман, бул мен өзүмө келген нерсени силер менен бөлүшүп коюп атам. Кээ бирлер тилиге көз баягы күчү жетпеген, бүгүн бир нерсени билгени да сүйлөйт, билбегени да сүйлөйт да. Дин маселесиге келгенде асылып эле арап кул дейт. Сени эч ким орус кул деген жок. Биз кудайдын кулубуз, арабка биз кул эмеспиз. Дин Алланын дини, арабты, пакистанды, башканы эмес. Алардан да ала турган нерсе бар, албай турган нерсе бар. Биздин өзүбүзгө таандык болгон, өзүбүзгө, кудайыма шүгүр, ата бабадан келген салт санабыз бар, үрп адатыбыз бар. Кээ бир нерсе биздики өтө жогору турган нерселер бар. Анан курмандык кылса, араб кулу болуп калат экен, умрага барса, араб кулу болот экен. Ошол жака барып дейт, акчасын чачып атат. Сенден карыз алып бардыбы же сен бир тыйын берип койдуңбу? А силер Европага чачсак, биз силер Европа кул деген жокпуз го. Буну айтып аткан, урматтуу мусулман, мен силерге айтып атканда силерге кыйкырып аткан эмес. Силердин да кээ бир досторуңар бар, классташыңар бар, отурган жерде оозуга күчү жетпегендерге бир мындай жооп болсун деген максатта айтып коюп атам. Жараткан Аллах табарaka таала, мына ыйык Рамазан айы келди, кандай берешендик ай, ынтымактуулук ай, сыйлай рахим, тууган урук менен карым катнашта. Кудайыма шүгүр, мына Рамазан бар экен. Мына ар ким өзүң мындай караган, достор менен, классташы менен, куда сөөк ооз ачтыңарбы? Эртең эме чыксын, эч ким чакырбайт сени бир чайга көбү, туурабы? Бул Рамазандын берекеси. Бир дасторкондо отуруп, бата кылып, кээ бир бири бирибизди акыбалыбызды эме кылып. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, динибизди бекем кармайлы. Диндеги кээ бир нерсеге ар ким даарат эмне экенин, истинжа эмне экенин билбей эле 30 жылдан бери шпаклевка сүртүп жүрөт. Анан чындай бул дин адамдарга асылап. Анан кийин динибизде бекем бололу, динибизди ар кимге шылдың башка кылдырбайлы. Мындай акыры түшүндүрүш керек. Ой, кудайыма шүгүр, умрага баргандар эмне оңолуп келип атат, ибадат кылып келип атат. Башкаларга үлгү бололу. Аман болуңуздар.